Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, урматтуу бизнес сүйүүчүлөр! Сиздерге биз бул чыгарылышта даяр жолдун боюнда арендага берилүүчү жер участогу менен тааныштырам. Даяр бизнеске ыңгайлуу жер. Сиздерге даректи түшүндүрүп кетейин. Мен турган жер Баткен районуна караштуу Бужум айылы. Мен тетиги тараптан келдим. 4 километр түшсөңүздөр, Баткен шаарына кирип барасыздар. Мындай айтканда, шаарга жакын эле жайгашкан айылда. Бул тарабы болсо 200 метр барсаңыздар, ушул Бужум айылынын центрине жетип барасыздар. Светофор, төрт көчө, андан ары Кара Булак айылына карай чыгып кетет. Дал ушул жолдун боюнда арендага берилүүчү мына ушул жерди сиздерге көрсөтөм. Строй материал алып келип сатканга жана башка эмерек, ар кандай буюмдарды алып келип сатканга ыңгайлуу жер. Өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй, трассанын, жолдун боюнда. Андыктан чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Сиздерге бул жердин ичиндеги атайын курулган могул имараттарын да сиздерге көрсөтөм, ээсинен толук маалымат алып берем. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Мен арендага берүүчү жердин ичине кирдим. Сиздерге толук маалымат алып берем. Менин жанымда ээси турат. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бул арендага берилүүчү жер жолдун боюнда, трассанын боюнда экен. Бул, мен ойлойм, көпчүлүктү кызыктырат. Бул эми мурда кандай эмеге иштеп жүргөн бул жерде? Стройматериал иштеп жүргөн, жыгач тактайлар баары келип жүргөн, шифер, цемент, хозтовар баары болгон. Ошо отделочный иштерин, полный материалдар болгон да. Строй материал иштелип жүргөн. Мына ушул эмелерди ошондо курган экен да, э? Ооба. Бул жагында атайын касса кылып отурган, э? Место отдыха эми. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде атайын эс ала турган атайын бир бөлмө бар экен. Мынакей, көрдүңүздөр. Бул жагына болсо сиздер ар кандай товарды тизип койсоңуздар болот. Үстүнү атайын ушундай навес кылып, жакшы кылып, жакшынакай кылып жасап койгон. Караңыздар, айткандай эле даяр место экен сиздерге. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, чектин сотугу канча бул жердин? 6 сотук чыгат. 6 сотук чыгат, э? 6 сотук, жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кызыксаңыздар, сиздер экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Ушул 6 сотук жер участок бул жерде сиздерге арендага берилет. Баасыны жакшы эле кылып келишесизби? Ооба, договорный болот да. Договорный, э, арзан эле болот, э? Мынакей. Долгосрочный деле болот. Көп убакытка берем деп айтты. Көп убакытка болсо, жакшы эле сүйлөшөбүз деп айтты. 1 жыл, 2 жыл эмес, 5 жыл, 6 жылга алып иштесеңиздер, бул жолдун боюнда даяр бизнесте кандай бизнес ачсаңыздар дагы, жакшы эле пайда көрөсүздөр. Ушул эле жерге ула бул жердин бул тарабында азыр сиздерге көрсөтөм. Дагы бир арендага берилүүчү даяр вулканизация бар экен. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Биз участоктун сыртына чыктык. Бул участоктун жанында, могул жерде даяр автомойка бар. Автомойка бул арендага берилгенби? Ооба, берилген. Автомойка арендага берилген, э? Мына ушул автомойканын эле жанында, мынакей, караңыздар, вулканизация, балансировка ушул жерде турат. Бул дагы, урматтуу көрүүчүлөр, арендага берилет экен. Биз сиздерге мына сырткы абалын караңыздар. Жакшы эле жолдун боюнда жайгашкан даяр бизнес место. Азыркы учурда ээси өзү иштеп турат экен, бирок мен арендага беришим керек деп айтты. Мынакей, бул вулканизация ачылганда көп болдубу? Ооба, бир 7 жылдай болуп калды. 7 жыл болуп калды, э? Ичинде даяр оборудование бар да, э? Бар, полный шаймандары менен берилет. Шаймандары менен кошо берилет, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ичинде даяр вулканизациянын шаймандары дагы бар экен. Ичи аябай кенен, жакшы. Арендага алганга кызыксаңыздар, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар ээси менен. Мынакей, сиздерге даяр бизнес. Ким эгер ушул жерди алып иштетем десе, мен ойлойм, жакшы эле пайда табасыздар. Трассанын, жолдун боюнда жайгашкан. Мына ушул вулканизация жана жер участогу арендага берилет. Биз сиздер менен, мен ушул жерде коштошом. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.